Таңғы мейман түрмөгүн баштайбыз деп убада бердик элек. Биздин коноктарыбыз да келип калды. Замана студиясынын кадырлуу коноктору менен тааныштыра кетсек. Мамлекеттик камералык хордун башкы дирижер жана көркөм жетекчиси Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген Ишмер Гүлбара Маматова. Жана ошондой эле аталган хордун артисттери Үпөл Бейшебаева жана Нурбек Кимбеловдуктар бизде конокто. Кутмантаңыздар менен кош келипсиздер. Таңертең эң сонун коноктор келип атат. Ошонун катарында сиздер жарк этип келгениңиздерге абдан кубанычтабыз. Деги эле жаздын көркөмдүү, жаздын кереметтүү күнүндө хордун абалы кандай болуп жатат? Биздин ушу камералык хор азыр биздин 18 мартта апрелде концертибиз болот. Анан ушу сиздерден пайдаланып 18-нде саат 6:30 концертибиз болот камералык хордун. Ушу аябай жакшындай программа. Орус, кыргыз, орус, четел композиторлардын классикалык чыгармалары аткарылат. Ошого келип берсеңиздер жакшы болот эле. Анан биз азыр репетиция иштери жүргүзүлүп жатат. Бул жерде программа абдан кызыктуу. Жөнөкөйдөн Татаал Карайев, ошо четелдик композиторлардын Вердин, Пучинин, Россинин чыгармалары бар. Орус композиторлардын Бартнянский, Дмитрийдин ошол полифониялык чыгармалары бар да, концерти. Кыргыз композиторлорунун ушул Абдыраевдин чыгармалары бар, Давлесовдун, Малдабасановдун, Жээнбаевдин, Мырзабаевдин, анан элдик дүйнөлүк классикадан элдик чыгармалар бар да. Программа абдан жакшы. Азыр болсо баардыгы ушул коллективибиз өзү камералык хор болгондуктан состав 25 түзүлүшү. 25 штаттык единицадан биз ашыра албайбыз, бирок биз өзүчө дагы кичине голосторду толуктап 28 жеткизип алганбыз. Анан азыр ушунчалык бизде камералык хордо таланттуу балдар менен дагы толукталды. Бизде ветерандарыбыз айтып кетсек, мынакей Үпөл Бейшебаева, Урманбетова, Исмаилова, Бакатаев, Дүшөн Алиев, Чолпон Мүсүралиев, Алмаз Гермалиев, Бакыт Алмабеков, ушундай ветерандар буларчы. Көп жылдан бери иштеп келишет. Абакирова, анан кийин жаштардан мынакей толукталып жаш балдарыбыз келет. Миран Жанарбай уулу, Эрмек Керимбеков. Бул жерде сопрано үндү татынакай ким Акманай Эшпаева, аябай жакшы тенорубуз мынакей Нурбек Кимболотов, Алмабеков, Бакыт Бастардан ушундай голостор менен үндөр менен толуктал. Айтсаңыз эжеке, мынакей хорду башкаруу өтө кыйын болсо керек, э? Хорду башкаруу бул татаал, бул өзү хор жанры өзү татаал искусство. Мынакей биздин хордогулардын баары эмне үчүн баары тең профессионалдар, баары тең консерваторияны бүтүшкөн, искусство институтун бүткөн, Арабаев университетин бүткөн музыканттар да. Анан бул эми профессионалдык мен айтып кетким келет. Ушу Кыргыз Республикасында бирден бир жападан жалгыз профессионалдык концерттик хор десем болот да. Себеби оперный театрдан кийин, оперный театр болсо спектакльдер менен алар өздөрүн, а биздики болсо концерттик программалар жалаң биздин мойнубузда. Анан жана Алтын фонду да, радионун Алтын фондусунда жалаң биздин камера хордун чыгармалары ошо жазылып, анан элге жайылтылат да. Мында кыргыз композиторлору жаңдан жазган чыгармаларын бизге алып келет да, анан биз элге тартуулайбыз. Биз биринчи аткаруучуларыбыз да дайым. Анан Алтын фонду да ошо биздин камералык хордун жазган эмгектери да. Андан тышкары дагы бул бизде республикада болуп аткан эл аралык иш чаралардын баарына, республикалык болобу, өкмөттүк болобу, баарына активдүү катышып келишет да. Майя көздөй уланта беребиз. Труппадагы артисттерди жетекчи катары Гүлбара жана Бирсыйра атап өттүңүз. Мына сиздин жаныңызда дагы бир өзгөчө кичинекей досторуңуз, сүйүктүү каарманы Баластан студиясында баймой чыгып келесиз, бирок хордо көп жылдан бери эмгектенип келесиз. Деги эле хор сиз үчүн эмне, сиз үчүн кандай ийгиликтерди алып келди? Мен Кыргызстаным дегим келет. Мен үчүн хор мына 30 жылдан ашык эмгек кылып келеатам ушул жерде. Эң менин ушул байлыгым дагы баягы Алкул Осмонов айткандай, бир чымага жарым кашык музыка дегендей, биздин хорубуздун таланттары аябай ташкындап, ушунчалык таланттуу жигиттер, кыздар эмгектенишет. Мына өткөндө биздин жакында эле Казакстанга барып, Казакстандын элин жакшынакай маанай менен ыр тартуулап, музыка тартуулап келдик. Ошол классикадан, кыргыз элинин ырларынан,
жана чет мамлекеттин ырлары менен жакшынакай Казакстандын элдерине жакшы концерт тартуулап келдик. Мына филармониянын 300 кишидей элдери бар, ошо оркестр, Карамолдо, ал жерде Камбаркан, бишилер Акмарал, камералык хор, оркестр. Эми бул маэстро айтып кеткендей, хор дүйнөсү ушу 4 үндү: бас, баритон, тенор, сопрано, альт дейт. Ушул үндөрдү бириктириш абдан эле татаал. Абдан эле ушунчалык таланттуу, аябай билимдүү эмелер иштешет, чыгармачыл адамдар. Ушулар менен үндү толуктап, ушулар менен биздин кыргыз элибиздин элдик ырларын, нукра элдик ырларын жана чет мамлекеттин ушул ырлардын баардыгын бир үнгө келтирип, бир аткарышып, бул абдан татаал чын эле. Анан ушул кыргыз элибиздин көбүнчө элдик ырларына, мына биздин быйылкы жыл маданияттын тиги президентибиз белгилеп кеткендей, маданият жылы, тарых жылы деп, ушу маданиятты биздин телевиденияга аразы айтылып кетким келет. Себеп дегенде искусствонун баардык тармагын телевидениядан элге көрүп жатасыздар. Сиздерге чоң рахмат. Анда кеп кезеги ошо жаштардын катарын толуктап турган Нурбек Кимболотов болсун. Бул сам, бул концертте хордон тышкарда жеке аткаруучулук болобу? Анткени сиздин үнүңүзгө ылайыктуу мыкты ырлар абдан көп да. Ооба, саламатсыздарбы? Кутман таңыңыздар менен баңыздар. Негизинен бул биздин концерт быйылкы президентибиздин чыгарган жарлыгына ылайык маданият жана тарых деген тил деген баягы жылга ылайык ушундай концерт болот да. И филармониянын да 80 жылдыгын дагы белгилеп кетишибиз керек да. Анан бул жерде мына биздин Гүлбар эжебиз менен иштешип келатабыз. Гүлбар эжебиздин эң биринчиден айтып коюш керек, ушул өзүнүн кесибиндеги өтө чоң профессионалдуулугунда да кептин. Биздин баарыбызды ушу голосубуздун баарын ушунча элдин голосун бириктирип, баарыбызды бирдей ушундай калыпка салып, ушундай камерный хор деп биздин атыбызды чыгарып, кандай деген чоң чоң концерттерде баягы катышып жүрөбүз дегендей. Эми айта кетсек, азыркы концерт боюнча концертте биз мен да өзүмдүн жеке аткарылымда Түкөлбай Казаков агайыбыздын Арман деген ошол эмесин хор менен хордун коштоосунда жеке аткаруу кылмам да мен да. Ошону көрө аласыздар. Эй, буюрса жакшы. Анда Нурбек менен Үпөл эженин акырын узата берели, биз болсо маэстро менен маек кура бермекчибиз. Деги эле репертуар тандоодо кандай ыкмалар бар деги, же баягы үнгө ылайыкташтырып кайсы ыр туура келсе, бап келсе ырдай бересиздерби? Репертуарды тандоодо дагы биз кээ бир классикалык чыгармалардан тышкары дагы биз жана элдик чыгармаларды алып атпайбыз. Анан обончулардын үлгүлүү бир мыкты чыгармалары бар. Ошолорду биз хор үчүн иштеп чыгып, ошо үндөргө бөлүп, мисалы үчүн биринчи жана Үпөл айтып кеткендей, сопрандардык диапазону канчадан канча чейин, кандай диапазондо, альттардыкы тембри кандай, диапазону кандай, вот тенорлордун партиясы кандай. Бизде тенорлор лирикалык, драмалык, альттарда деле ошо лирикалык, драмалык, ар бир голос ушинтип бөлүнөт да. Эң негизги 4 үндү сопрано, тенор, бас, андан тышкары дивизион дагы ичинен да бөлүнүп кете берет, 6-7-8 үндү болуп. Анан ошондо бул обработка иштеринде хорго иштеп чыгууда үндөргө ушулар диапазонуна, өзүнүн үн баягы тесситураларга, ошолорго карап да жараша, анан мазмунга жараша тандалып алынат дагы. Анан биз аткарып элдин калың журтуна тартпайбыз да. Оркестрдин дирижерлорунун таякчасын көрчү элек, хормейстердики, хор менен иштегендердики кол менен элеби, же бул жакта бир өзгөчө аспап көрүнүп турат? Бул камертон деп коет эмес, бизде бир өзгөчөлүк мындай да, мен айтып кетейин. Мынакей биздин камералык хор, жана мен бекерден бекер айтканым жок, Кыргызстандагы бирден бир профессионалдык хор, уникалдуу хор десек болот. Себеби акапеллалык ырларды аткарыш абдан кыйын да, музыканын аспабын коштоосуз аткарылат да көбүнчө чыгармалар. Ошо бирден бир деп ошон үчүн уникалдык хор деп мен ошон үчүн баса көп белгилеп атам да. Анан жанакы үндөрдүн баарын бөлүштүрүүдө дагы айтып атпаймынбы, мисалы үчүн жайгаштыруу тартиби дагы мынтип сурашат да, эмнеге силер көбүнчө эле сура берет да,
тіпті керек болу өле тұру оласыр, башқаша тияққа бия қарап тұрбайсыңыр дейді. Анан емі мендер бойынша өзгөчілік бар да бөлінгер. Анан бұл баяғы акустикаға жараша, мендерге, тембрге жараша, ошо мендердің бары бірдей баяғы текші, тең салмақтылықта үндөшу болуш керек та. Ошон үчүн баягы бирин-бири ырдап конус сыяктуу элге ушундай жетет да, уй мүйүздү түрүндө тартып тургузат да. Ошондой эмелери бар да, тиги мааниси бар хордун. Анда хордун сырлары менен бир аздан кийин таанышалы, ага чейин хордун таланттарын бир көрбөйлүбү? Ал кайсы чыгарманы тыңдайбыз? Айнуру деген бир элдик чыгарма бар эле, ошону өзү полифониялык чыгарма, мындай сопрано менен альттын партиясын эрчип канон катары эрчип ырдашат да. Али, эң мықты чеверчілік. Дегеле, жұмышта ғана музыка емес, үйде да музыка ош керек. Жолдашыңыз музыка. Ежесің күлеріңіз музыка дегенде. Жолдашым композитор Акимжан Жээнбаев. Анан эми экөөбүздүн чыгармачыл адам болгондон кийин ал музыкасын жазса, мен угуп туруп, хордун момундай мүмкүнчүлүгү бар. Момундай диапазону бар. Сопрандарды момундай бийикте альттарды момундай болсо болот эле экөөбүз ушундай кеңештер жүрөт да баягы чыгармачылык боюнча. Анан биздин камералык хорго рахмат айткым келет, себеби мен жолдошумдун акапеллалык чыгармаларын баарын бүт баарын эле аткарышты да. Анан жана алтын фондуга дагы ошо өттү бир топ чыгармалары. Анын чыгармаларынын чынында биринчи аткаруучулар биздин камералык хор. Анан кээде ушундай болот талаш тартыш. Обработка иштерин жасайм. Кээде баягы илхам келип дегенде кээ бир чыгармаларды жазасың да. Аны көз тартыш баштат. Ай, меникине окшошуп калыпты, жазба андай кылып. Ал айтат, может, менин идеям болчу деп ушундай талаштарда жүрөм.
бүгүнчө кайсы ырларды хорго салды кыйын? Мен обработкаларыма кезегин айтып кетти, Арман Казаковдун чыгармасы. Анан Ой булбул Атай Огонбаевдин чыгармасы, Сагынам деген чыгарма, анан элдик чыгармалар бир тобу эле бир бизде да 34 чыгарма бар да. Хорго салган, ошолордун баары биздин камералык хор аткарып жүрүшөт. Анда баягы жүп болсун деп коет эмесми, хорду да жүп болсун деп анда дагы бир чыгармаларды тулайлы, анан маек өздөй кулансак. Азыр кайсы чыгарманы тыңдайбыз? Азыр Жайкы түн деген бул дагы аралаш хор үчүн жазылган. Биз эми башталышын эле берелик. Калган концерттен көрөсүздөр. Абласовдун чыгармасы, хорго Султан Юсупов келтирген. Уақыт болса Ақман айды бұл-бұлдай қылып дағы бір сос тұрады тілеге. Сол сұрансақ болады ма? Болады. Үзімді бұл-бұлдай танышып беріп қойбайсыз ба? Қазақ композиторы Латиф Хамидидің бұл-бұл деген шығармасын айтқан берейін. Айлы түн айналайын ашық аспан Ша
Бір куплет нүпіледі әдем бе? Оқ черкен Тамчыдай денедегі сүтің менен талпынтып ақ бешіке баққан енен нұрыңа Маңдайдан чолпон көзін ачқан енем Асыл енем Талайлу менен енем Жырғалым сен, бақытым сен Орды да ырдаттык, сиз айткандай жаштардан акманайды, ардагерлерден үпөлө жендырдатып алдык. Соңку сөз сизде болсун, анда маегиңизди жыйынтыктап, жалпы телекөрмөндөргө кутман таң алып койсоңуз. Эми элибизге ден соолук, аманчылык, чыгармачылык ийгиликтерди, эмгекти талыкпаган, бактылуу, ошо тынч, асманыбыз ачык болуп, элибиз тынч болсун. Ден соолук болсун. Рахмат эжеке. Ак эмгектин анытат болот дегендей, мынакей эмгектин да үзүрүн көрдүк. Ийгилик каалайбыз. Рахмат сиздерге.